Там Nissan старшина застрелился. 18-февраль — күзөт кызматынын кесиптик майрамы. Бул күнү Талас шаардык күзөт кызматынын кызматкерлеринин катышуусунда салтанаттуу иш чара өттү. Анда элдин турак жайын жана маанилүү стратегиялык объектилерди түзүлгөн оор кырдаалга карабастан коргоп, талап тоноого жол бербей, өз милдеттерине жоопкерчиликтүү мамиле кылган мыкты кызматкерлер Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин ардак грамота жана ыраазычылык каты менен сыйланышты. Баарыбыздын кызматыбыз бирдей: коомдук коопсуздукту сактоо, ошол менен эл менен тыгыз байланышта болуу, ар бир жарандын камсыз көрүү да. Талас шаар күзөт бөлүмүндө 122 кызматкер бар. Ар ким өзүнүн милдетине жараша, иштеген ишине жараша баа берилип, сыйлыктарды алышты. Бул күнү күзөт кызматынын ардагерлери да сыйланышты. Аларга өз убагында стратегиялык багыттагы мекемелерди сактоого, кылмыштуулукка каршы күрөшүүдөгү жана коомдук тартипти камсыздоого кошкон олуттуу салымдары үчүн Ички иштер министрлигинин юбилейлик төш белгилери жана ардак грамоталары тапшырылды. 18-февраль ардагерлердин куттуктоо майрамы мынакей. Ошондой эле мынакей кызматкерлерди куттуктап, баардык бүгүнкү майрам менен куттуктап кетмекчимин. Ушу ардагерлер, 20 жыл, 20 жылдан ашык, 30 жыл, 40 жыл кызмат кылган ардагерлер, мынакей ошолордун ак эмгеги акталып, мынакей сыйлыктар берилип атат. Биздин эле өзүбүздүн убакта мынакей компьютерный техника өчө өз эле убакыт бар болчу. Азыр болсо бүт техниканын жетишкен убагы, бүт пультовый система менен только компьютерден карап, жакшы бүт карап отуруп, бүт иштесе болот мынакей. Салтанаттуу иш чарадан соң каза болгон ардагерлердин үйлөрүнө барып, куран окулуп, эскерилди. Өмүрүн мекенге ак кызмат кылууга арнаган Темирхан Сагынбеков 30 жылдан ашык убакыт Талас шаардык күзөт кызматында иштеген. Көзү өтсө да, анын үзүрлүү эмгеги бааланып, жубайына «Мээримдүү эне» төш белгиси тапшырылды. Жолдошум экөөбүз 35 жыл жашадык, чогуу бир жерде иштедик органда, ошол жерден баш кошконбуз. Жолдошум өзү аябай принципиальный, честный, аябай чынчыл адам болгон. Ошол отдел охранада көп жыл иштеди, андан кийин ГАИ кызматында иштеп жүрдү. Ал жактагы дагы сотрудниктери келип эскерип турушат. «Мээримдүү эне» төш белгиси менен Талас шаардык күзөт кызматында 26 жыл эмгектенген Садыбай Жумашевдин жубайы да сыйланды. Ден соолукта болуңуз, өмүрүңүз узун болсун, ушу балдардын, кыздардын жакшылыгын көрүңүз мынакей жеңиштер менен. Көзү өтсө да, эл эмгектен эскерет. Андыктан мекенге ак кызматын арнагандар эч убакта унутулбайт. Чолпон Сабитова, Нургелди Ашыкбеков, Эркинай Жумабекова, Талас шаары.